Спикерби, бирөөнүн чекесине чертпеңиздер, анткени коркуп келбей койсо, бүгүнкү бардак бир күн эмес, 5 күн, 10 күн, 15 күн улана берет. 2010-жылы, 2005-жылы, 2010-жылы башыбыздан өткөргөнбүз муну. 2010-жылы да мына ушинтип ар кайсынды басып алып, 14 убактылуу өкмөттүн мүчөсү келип алып, 14 жака чоюп мамлекетти, бүгүн мына жок болуп баратат. Биз ошолордун катасын кайталабайлы, биз тарыхтан сабак алалы. Ошон үчүн бүгүн барып МВДны, СНБны, прокуратураны басып алгандарды мен сиздерге кайрылам: легитимдүү жолго түшөлү. Эгерде башчылар, министр, губернатор, аким, айыл өкмөттөр кор кылды, элди көрдүк, кууп чыгып атты, сабады, башка кылды, биринчи лицолор кетсин. Өзүнүн жүзү эгерде чыдаса, бети, совести болсо, өзүлөрү эле кетсин. Биринчи лицо замдары калып иштесин. Могу бүгүнкү система 2 айга чейин иштеп туруш керек, анткени 2 айдан кийин жаңы система киргизебиз. 2 ай, андан ашпайбыз. Биз 10 жыл, 5 жыл, 2 жыл, 3 жыл күтпөйбүз. Реформаны биз 2 айдын ичинде угуп туруңар, мен баардыгын айтайын азыр, угуп туруңуздар, баардыгын айтайын. 2 айдын ичинде жаңы баш мыйзам кабыл алабыз. Жаңы баш мыйзамдын негизинде бир мандаттуу парламент болот. Парламенттин санын сиздер эл менен кеңешебиз, эң көп болсо 2005 Доброе утро, уважаемые читатели Репортер KG. Мы находимся на площади Ала-Тоо. Эгерде жок, азайтыш керек. К собравшимся обратился экс-депутат Жогорку Кенеша Садыр Жапаров. Аягына чейин уккулачы, мен айтып берейин сиздерге. Андан кийин премьер министр деген жок болот, өкмөт, президент, өзүнчө эки институт жок болот дагы, бир гана президенттин институту болот. Өкмөттү президент өзү башкарат, парламент бир мандаттуу болот. 3 айдан кийин, 2 айдан кийин деп атабыз, балким, плюс минус 2,5-3 айга созулуп кетиши мүмкүн. Парламенттик дагы бир мандаттуу округтан, президенттик да шайлоону өткөрөбүз. Кимди кааласаңар, ошону шайлап алгыла. Анан система, курултай системасын киргизебиз. Бул деген сөз, уктурула, уккула, аягына чейин угуп койгула. Урматтуу эл журт, мынакей ушунча мага ишенип, ушунча эл топтолуп, мени ушул жерге чакырып атканыңыздан кийин ишеним көрсөтүп, мага да угуп койгула и мен айтканды кылгыла. Мен туура эмес жолго үндөбөйм, туура эмес жолго сүйрөп кетпейм силерди, только туура жол менен алып кетем. Ошон үчүн угуңуздар. Азыр биринчи кезекте депутаттардын туугандары деле болсо керек ушул жерде, чалып, коркпой үркпөстөн өкмөт үйүнө чогулуп бергиле деп чакыргыла, бир чекесине чертпегиле. Мына эски парламентти, мен жаңыны айтып атканым жок, аны тапшырма бердик, иштеп атат балдар, иштеп атат, ал жагын эметпей тургула. Азыр токтоп тургула, азыр уксаңар мени. Мен азыр сиздерге мамлекет кандай жол менен кетишибиз керек, мамлекет, жалпы мамлекет, ошону айтып атам. Биз ушуну жолго салып алалы, силер жардам бергиле. Анан дагы бир сураныч: эми мына акыркы 10 жылдан бери биз ушул бир акыйкатсыздык менен күрөшүп келдик. Мына силер баардыгыңарга маалымат жетти, мындан 8 жыл мурун ушул жерде митинг уюштуруп, Камчыбек Ташиев экөөбүз камалганбыз, билесиңер. Анда биздин бүгүнкүдөй смартфонубуз жок болчу, интернет, Ютуб, Одноклассник, Фейсбук деген жок болчу, Инстаграм деген. Мына акыркы 4-5 жылдан бери активдүү колдонгонуңар үчүн толук информацияны алдыңар. А 2012-жылы бизди камаганда, бизди эл душманы кылып көрсөтүп салган. Баардыгыңар мына ушу Север, айрыкча түштүктө Камчыбек Ташиевдин жетинчи каналы бар эле да, ал туура маалыматты жеткизип атып, түштүк толук информация алат эле, а түндүккө эл душманы кылып таштаган. Акыркы 3 жылда мына сиздерге мен информацияны жеткире алдым, благодаря ушу соцсеттердин аркылуу, Ютуб аркылуу дегендей. Толук маалымат билесиздер. Эми эгерде толук ишенсеңиздер, мага ишениңиздер дагы, мен көрсөткөн жол менен кеткенге макул болуңуздар. Анан азыр ызы чуу кылып, ушул жерде мындай бышкырып, кыйкырып, бири бириңер менен жөөлөшүп, түртүшпөстөн. Бул дагы коркунучтуу. Мына бирөө жыгылып калса, аны карабай атасыңар, тебелеп өлтүрүп коюшуңар мүмкүн. Ансыз деле мына кечээ күнү канча кишибиз жарадар болду, экөө өлдү деп уктум мынакей. Ошон үчүн эч кимге өлүмдүн кереги жок, каалабайлы аны. Кыргыз мамлекети, кыргыз эли түз жол менен, ынтымак менен, анан эң негизгиси сабырдуулук менен жеңели баардыгын. Ошон үчүн мына сабырдуулук менен, качан гана сабырдуулук болгондордо жеңишке жетесиңер. Мына канча жылдан бери сабырдуулук кылып келатасыңар? 10 жылдан бери. Мына 10 жылдан бери, акыркы 10 жылдан бери келип, мына эң аягын сабырдуулук кылгыла. Эми мындай болот да, бул жерге келип кайра кайра чогула бербесек, менин суранычым да силерден, региондордон келгендериңиздер бар, биякта шаар ичинде туугандарыңыздар болсо керек, жок болсо өзүнчө уюшулуп, бул жерде керели кечке тура бербестен, тарап, азыр тарап, дагы ар кандай провокация болуп кетип, бири бириңер менен мушташып дагы болбой, тарап, азыр мынакей колуңарда Кудай берген смартфондор турат. Эгерде керек болсоңуздар, бут тозгондор болсо, мисалы, ушу мен айткан жолго бут тозуп, ушундай эле бир каршы чыгып ушинте турган болсо, мен сиздерге Фейсбук аркылуу түз эфирде кайрылам интернеттен чогулгула деп. Ошондо угуп туруңуздар, ошондо кайдыгерлик кылбай келип берсеңиздер болот, мейли каякта болбосоңуздар. Мен муну эмне үчүн айтып атам? Мен муну эмне үчүн айтып атам? Азыр бизде 2010-жылы да ошондой болгон, 2005те ошондой болгон. Түз жолду көрсөтсөк, олигархтар чыгат, анан шустрыйлар чыгат. Алар келет дагы, элдерди уюштуруп туруп, жанагындай баклажка ыргыттырып, тапочка ыргыттырып, бул туура эмес кетип баратат, тиги бу деген ушундай бир акчасынын күчүнө салып мешать этиши мүмкүн, бизге тоскоол болушу мүмкүн. Эгерде ошондой тоскоолдуктар болсо, мен сиздерге эч жашырбай, мурда түрмөдө жатып мен силерге кайрыла алчу эмес элем, болбосо эми аяктан эми телефон запрет да. Азыр мына чыктым, эркиндиктемин, кайрыламын, бүтүндөй кайдыгер карабай келип калсаңыздар болот. Бирок эч кандай мушташ, кырылыш, уруш талашы жок, келип бериңиз. Мына биринчи мындай. Урматтуу туугандар, алло, алло, бир мүнөт. Урматтуу туугандар, мына баардыгыңыздар Садыр Жапаровдун боштондугу үчүн күрөштүңүздөр, ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу туугандар, бүгүн Садырдын айтканына макул болсоңуздар, 2 айдан кийин Садыр Жапаровду президент кылабыз. Урматтуу туугандар, баардыгыңыздар мыйзамдан чыккыңыз келбесе, бүгүн кечинде уже Садыр, Кудай кааласа, мамлекетибиздин президентинин милдетин аткаруучу болот. Ошондуктан баардыгыңыздар мыйзамды сактаңыздар, депутаттар чогултуп бериңиздер. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Рахмат баардыгыңызга. Урматтуу туугандар, эми акыркы сөзүмдү угуп койсоңуздар. Эми угуп коюңуздар. Эми азыр татынакай, эч кандай мародерство кылбай, мындай маданияттуулугубузду көрсөтүп, акырын тарап кетиңиздер. Бул жерден тарап кетиңиздер. Уксаңыз, биз барып туруп бийликти легитимизациясы боюнча иш жүргүзөлү. Иш жүргүзөлү. Эгерде керек болсоңуздар, чакырабыз. Макул, силер менен макулмун. Бизге уруксат бериңиздер анда. Мага уруксат бериңиздер. Элиме, укла, укла, провокация калтырбагыла, угуп тургула биякта. Садыр абасы айтканын уксаңар, жакшылап тынчтап уккула. Азыр тынч, азыр айтат, угуп тургула. Урматтуу туугандар, бир мүнөт, бир мүнөт. Кана, оомен. Тугала, Садыр, Садыр. Дуа кылып коелу. Ана, амин, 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 амин. О, ырайымдуу Алла Таала, бала чака, тууган урук, эне журтубуз аман кыла көр. Кыргызстаныбыз жакшы мыйзамдуу жолуна түшүп, Кыргызстаныбыздын башында эл журт деп башын сайып иштей турган жетекчилерибиз болушуна Алла Таалам өзүң буйруп, насип эте көр. Амин. Урматтуу жаштар, Садыр, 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 Садыр! Урматтуу жаштар, революцияны мына жаштар, силер кылдыңар, биз кылдык. Ура, ура, ура! Мындан кийин биз карайбыз. Жаштар, биз карайбыз. Ура, ура, ура! Эл журт, силер талабыңарды айтпай туруп эле кете бересиңер. Революцияны ким алды? Биз алды, эл алды, эл. Эй, Матраимовдор камалсын, Соке кетсин! Матраимовдор камалсын! Бизди алдап коет. Кетпегиле. Азыр кетпей тургула. Сыйыр жаным келатат. Ошол баарын билесиң. Эй, келесиң. Кытайды кабаттайсың. Токтогула, болду, болду, болду. Көтөргүлө, көтөрбөйм, эй! Көтөр, айда, коронавирус деп тастап жерде. Бардак уже.